Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Мына азыр Базарбаев мырза кетип калды да, ушул кетердин алдында бир суроо бар эле эми, ия. Биз жеткиребиз эми, айтып коюңуз анда. Мына биз баягы Кыргызстандан келген, ушул кезге чейин жана Кара Балта, Сокулукта жашап аткандар этникалык кыргыздар деп атпайбы. Алар этникалык кыргыз эмес, алар кыргыз. Мына ушул түшүнүктү жоготуш үчүн баягы президенттин каршы пикирине мен макулмун, колдойм, каршы пикири туура. Бирок ушунун процедурасын так көрсөтүп койсо жакшы болмок да. Себеп келип, алардын көпчүлүгүнүн неберелери туулуп атат бул жерде, бирок паспорт алыш жалпы кыргыз жарандарынан өтө чоң айырмаланып атат да. Же мүмкүн, орто жолдон кандайдыр бир кетип баратат. Эгер тийиштүү жанакы белгилеп койгондон кийин, тартиптерин белгилегенден кийин, ошол тартипти аткарбагандар жөнүндө дагы жоопкерчилигин кошо киргизип койсо, Алмаз Акунжанович, абдан керемет болмок. Мен ушуну эле айтайын дедим, башка суроом жок, рахмат. Рахмат, Адахан Кимсанбаевич. Урматтуу Алмаз Акунжанович, айтылган.